Assalamu alaikum ustaz. Eki çılvır bir tizginde kolu alıp degen sözü kanda düşünse bolot deydi. Çılvır degen kanda olot bilesin herbe. Cügonun bir çetine baylanıp yere kaşık ilinip koyan çılvır, çılvır bir öyle olot da. A tizgin iki caktan gelip kolu gidip sonra iki tizgin bir çılvır degen attı başkar tolu koluna degen söz. Bu tüpkü manis, alem Kırgız'da kolunun o manis birlik degen söz. Toluk birlik koluna tigen degen mani geledi. Sınçını sınar ötügün mayrık degen sözü kan düşünse olot deydi. Sınçı, bir öge sınar ötü atkanda öz kıyım buluş gerek ko. Bir öge sınçının bir ötügün mayrık, sınar degen bir ötük degen sözü, o şey özü kıyışık deydi de, sınırsan özün kılaşın gerek ile. Canağı bu söz canağı bir önün başındağı çöptü görü, özün başında töğünü görü degen söz de. Sınçının sınar ötügün mayrık, sınçının bir ötügü de özü kıyışık iken, putu kışa yapıp kalan o şey onu görü ve bir öge sınar ötü atat da. Demek özün sınav alsın birinci degen söz. İkinci bir manisi var. Sınçın işi sınçı. Sen özün ötüğün mayırık, beni sınavda aitbaş gerek dağı sınırıp kete versen. Misal üçün gel bir adaviyatçılar var, özü bir daha çıkarma cazbayt, bir ok çıkarmada sınavı veret de. Aytip bu, emi sınçın sınavda ötüğün mayırık degen söz vardı, yazıp koyu çete degen de. Sınçılar çant gene, biz özümüz mayırık, ben özüm bir an gemi caz almayayım. Bir ok ben işim hoşu, ben seni sınavda alam deyip de. Çünkü durmadı bir toşun için sınçın sınar ötüğün mayırık, seni sınav atkan böyle özünü butun karaval, kolun karaval aitbaş gerek de. Sınırıp kete veriş gerek degen mayını gelip çıkart. Baş kesmek var, til kesmek yok degen bu bana soru öz kimge soru bilbe. Baş kesmek var, til kesmek yok degen söz kanday düşünüyoruz de. Şunday ölüp barasan da açın aytam degen söz. Hı? Til kesilme bir baş kesilet. Başım kesin bir til kesilvet degen sözü ölüp barasan da çındık aytam. Çındık barından ulu degen söz. Bağımda ay mı geldi şöyle. Bağımda namazını azan aytılgandan keyin nafil namaz okulbayt dep aytılat. Kuptan azan aytılgandan kiyin nafil namaz okusa bolu je kuptan namazga gana kütüş gerek yok bolu veret. Bağımdat namaz azan aytılgandan kiyin bağımdattın sün parzına çeyin iki reken sünnetten başa nafil okulun bay. Bir o kaz okusa bolu veret. Misal üçün azan aytılındı üyünde iki reken sünnet okudun ana meşitke gelip parz okuyturgan bozun girip takiyatıl meşit okuvaysın da cennet oturu veresin. Çünkü değil mi? Bağımdattın sünnet yüde okuyan sünnet ana parzdı meşitten gelip okuyan sünnet muhakkada. Ana üyden sünnet ok, meşitke gelsin, iki reket tafil okusan bol boyut, makro olu, takiyatıl mescid. Çünkü duyuyor. Buruk gelip kaz okusan bol boyut, buruk kazan üyde okuyan cakşı. Şunday. Bir tuğganımız cürüğünün operasiye bolup çatat, dua kılıp koyuyorsunuzlar bu deyip. Biz Rusya'da işteyiz, ittin terisinden tigilgen masını kiysek bol olu, suğu kacar aşağı kendine düşündürüp veriniz deyip. Adamın terisi, cana çocuğunun terisi kana taza bol boyut. Adamın terisi taza bolbogonduğu urmatı sebepten. Eğer taza bolup desen bardık adam terisini alıp durup arkanda peçetleri gibi cırgayı vermek. Al aram bolboyt. Çoçkonuku aram cekken aram bolgon için bolboyt da. İttiki bolot. Eğer de ittin terisini iyilep koygon bolsa anda anı masıgılıp ise cerayı veret. İttin cünlünce salgan batekler var o butçuluğu karmakan. Al cünlünle koldanına veret. Eşteki bolboyt. Eşteki bolboyt. Kaçan masturat cemaatka çıkasız koşu çıksak bolu bu. Apam alıp çıksak bu dedi gelir rahmet deyip. Hem onu anca mıça nerselere bizde biz ansızlı sabahların bardık internetke çıkart. Cariye kılıp riya. Riyaga o tahsillenmeyiz. Prosto şunu da şunun için kebir nesini ait bayat karavuz çürmatı. Oşu onun katarında uşuyor. Oşu kan cariye kılmayız. Cariye kılıp anan barız ketip kalıp. Üylengöngü çeyin kayısı amalda da atkarı gerek deyip. Aa, bu degen söz, kaysamalı atkarsam, bilgilik yürünüm degen söz, takva olsun, takva gelet sana degen söz. Zına kılvasan, zına kılvagan gelet degen söz, inşallah. Anan, takacut namaz göğe okuş gerek, üylengünde burada, kızdan burada, atasın tavuşun gerek. Üylen oturan erkek tavuş gerek birinci. Üyde erkek bolup, ayağını karaytırgan, başkargan erkek bolsa, ibadatla bekem bolgan. Oşanın kız cakşadan bolot degen söz, oşanın için kızı da erkek izle birinci. Erkekler tap, ana oşuların kızları oturaş gerek. Oşunda cakşı olut. Vulajni salfetka meni istince kılığa bolot bürok ziyan da.
жанагы гезит менен иштин жагылсаң, гезиттин сиясы дегенде жанагы глан салфеткалар ичинде кичине бир аз спирт бар да, ал зыян тийбейт. Спирт болгону үчүн. Бирок жанагы ден соолук өтө назик жерге тийгени оорутуп коюшу мүмкүн, вирус бирнеке кирип кетиши мүмкүн. Эң жакшы кесек менен тазалайм, кесек жок болгон болсо, ошол кагаз менен кургактап, андан кийин суу менен чайкап коюу. Анан өтө суук жерлерде, Орусияда башка бир жерлерде суук болуп калса, анда ал жерде суу тийгизген кереги жок, кургактап койгон, ошол салфетканы колдонгон жакшы болот. Бирок адат кылып албаш керек деген сөз да. Табигый нерсе менен тазаланган жакшы. Дуа сурайт экен биякта. Намазда талтайып тургандарга бутуңду жыйна деп айтыш керекпи же эки бутун ортосунда кыржасы болсо керек деп жакшы күмөн кылып коюш керек? Жакшы күмөн кылыш керек да, жакшы күмөн жакшы. Бирок имамдан айтып туруш керек, намазда турган ушундай туруш керек. Эмнеде кызык ушу жанагыдай адамдар бар да, ошо Маккада эме деген бар. Уламалар кеңешинде мүчө Макканын, Аравиянын. Абдалла Муне, Абдулла бин Сулайман Муне ушундай болуш керек. Анан өткөндө Бахрейнге барсак, Бахрейндеги жанагы шариат стандарттары боюнча да мүчө экен ошол кишичи. Анан Бахрейн улуттук банкында да мүчө экен, шария советте такыйс менен чогуш дейт экен. Биз жаткан шаарда биздин коштабыз болчу бул киши, чоң адам. Анан ошол киши келип мынтип карайт, анан баары талтайып намаз окуйт да. Эми далдар ортосу бир жарым карыш, жарым карыш, мындай жарым метр болот. Айтат: эмне ушинтесиңер десе, бирөө айтат: дамла дейт, жанагы буттар тийгизип алган бири биринечи, анан талтайып туруп алышкан, шпагат отурайын деп качышты. Анан шайтан дейт, ортодон кирип кетпеш үчүн дейт, биз бияка места калтырып тыгыз туруп атабыз, буттарды бир тийгизип дейт. Алаңарчы, алаңардан кирип кетпөчөнчөн шайтандар, алардан жакыныраак кылбайсыңарбы? Анан саптардын жакын болуусу буттарын тийген менен эмес, далдарын тийгенден эсеп боло турмакты бир тууган. Бутту тийгизип койсоң эле, сап ачык болгон болсо, шайтан өтүп кете берет алерден. Шайтан качан кирбейт, далыга далы тийгенде, эми бирөөгө бирөө тийгенде. Бисмиллахир рахманир рахим. Мисал үчүн бир киши күн суук болгондо айыл жерлерде усул кылганга шарт жок болуп, ооруп калуу коопу болсо, коркунучу, коопсуздугу. Аялы менен жыныстык мамиле кылса, таяммум усул ордуна өтөт дедиңиз эле. Андай болсо, намаз үчүн даарат алабы же ошол таяммум намазга да жарайбы? Эгер даарат алса, ооруп калуу коопу болбосо. Эгерде даарат алынган шарты бар болуп, усул алынган шарты жок, бирок усул алса ооруп кала турган болсо, таяммум усулга эле жарайт, кийин даарат алуу туура келет. Түшүнүктүү урматтуу бир тууганым. Таяммум усулга жарайт, таарат алуу туура келет буга. Экинчи суроо: жунуп болгон киши усул кылса жанават бекер болот, анан даараты сынса даарат алып намаз окуй берет. Эми бул жанагыдай ошо такыр суусу жок болгондо таяммум алганда усулга да даратка да жарай берет. Ал убакта анткени даарат алган шарты жок да. Эртең менен турса суусу жок таптакыр. Ал убакта таяммум кылат, бул жунупка да даратка да кете берет, усулга да. Анан таараты бузулганда усулу сакталып калат, таарат алып кете берет деген сөз да. Ал эми жанагы суукта жуунганга шарты жок, киши усул ордуна таяммум кылса, анан даараты сынса ошондо таяммум сынган үчүн кайрадан жунуп болуп калабы? Жок, жок. Биринчи таяммум усулу жетиштүү болот. Ошо биринчи таяммум усулу жетиштүү болот, качан суу табылып, суу жуунганга шарт табылмайынча. Үчүнчү суроо: мен аял намаз окуйт, бирок даватка чыгалы десем көнбөйт. Устаз дуа кылып койсоңуз дейт. Адамдар даватта кандай берекет бар экендигин билбейт да, сезбейт. Эгер сезсе, анда өздөрү биринчи чыкмак. Көп адамдарга дааваттагы жашоо мындай бир кыйын жашоо катары көрүнөт да. Көчөгө чыгып кетип калат, анан кайра келбейт, бир нерсе сакалы мындай дагы бир нерсе деп, как будто өзүнүн жашоосу бир жыргалдай эле көрө беришетчи. Анан мындайдыр урматтуу бир тууганым, адамдар кээде жадап калат бири биринен. Ошого кайсы бир убакка бөлүнүп кайра келсе, жанагы махабат кайра өтө чыгып калып кетет. Ошон үчүн ага чыккан адам гана билет. Аны мен билем, көптөгөн үй бүлөлөр ушул даават себебинен мындай бири бирине махабатташып кеткен үй бүлөлөр көп көргөм, ажырашам дегендер кайра жарашып кеткен. Ошого мастурат аял кишилери дагы ушул эстен чыгарбашы, эгерде күйөөсүн болгон сүйүүнү көбөйткүсү келсе, күйөөсүнүн сүйүүсүн көбөйткүсү келсе, бактылуу болгусу келсе, мен ошону гана сунуш кылам да. Дайыма ошого ташкил кылам. Урушуп кеткендерди эме жанагыдай мастурат жамаатка чыкканга мен ташкил кылам. Сөзүн уккандар эч жамандык көргөн жери жок. Акылын ойлонбо, акыл менен жетпей турган да нерселер бар, аны көрүп гана билиш керек да. Урматтуу бир, менин ишим ошо, илимим ошо меники. Мен туура катаны ушундай туура ката, динге туура келет, келбейт дегенди айта турган адам ишим ошо меники. Доктурдан барып сурайсың, айтса унчукпа ого бересиң. Анан дин маселесине келгенде
Адам кантип бактылуу болот үйрөт дегенде анда менин сөзүм угуп талашып аткара берсең жаман болбойсуң урматтуу бир туа. Мен деле доктур да элемин, өзүм ишим докторумун. Ушундаймын. Китебин окуй алам, тамгасын тааныйм. 3-4 диплом бар турат ушунча. Өрттөрдү го бирок кереги жок экен биздики. Мен фасыкмын деп айта берсең адамга кандай кеңеш бересиз дейт. Адамга антип айтпа деп кеңеш берем. Эми жакшы эмес да фасыкмын деп айта берсең фасык болуп кете бересиң да. Орозо айында ашказаным ооруп калып, врачтар орозо тутканга болбойт деп орозонун жарымын тута албадым. Эми карызыма кутулайын десем бат эле курсагым ачып алым кетип ашказаным ооруп калат. Кандай кылсам болот? Сакайганда тутам деп жүрүп өтүп кетсем карыз болуп калам го деген ой эч кетпей койду. Эми шариятты аткар да сен, шариятта ушундай да. Шарият оорусаң тутпа дейт, жакшы болсоң тутуп бересиң. Силер жердегилерге ырайым кылсаңар асмандагылар силерге ырайым кылат. Ирхаму манфилар ирхамуку манфисама деген хадис бар. Жердегилерге ырайымдуу кылгыла, Кудайым силерге ырайымдуу кылат деген. Биз чымын чиркей таракан клопторду үйдө өлтүрөбүз. Ошондо кандай болот дейт. Жок сен көчөдөгүн карма өлтүрбөйсүң, үйдөгүн өлтүр. Үйдөгү сенин үйүңө кирип алгандар да. Сен айта аларга, өй туугандар, бул менин үйүм, мага кирбегиле, 3 күндөн кийин өлтүрөм деп айтсаң, алар кетет. Ушуныккансыңарбы? Ушундай окуя бар. Ушундай окуя бар. Эгерде Кудай менен байланышың түз болуп айтсаң кетет. Анан кетпесең да өлтүрсөң боло берет. Азыр эми муну угуп алып так чубага жомок айтып атат. Жомок эмес, бул сахабалардын окуялары болгон ушундай. Бир сахабалар бир Африкага бир жерге барып, ошол жерге бир мечит курайлы деп ушундай десе токой экен. Арстандар бар, бир жолбосто жеп коет силер, чылам чаян бар чагып коет деп айтты жергиликтүү эл. Ана сахабалардын бири ал биздин проблемабыз деп тоого чыгып айтты, "Ой, тоодо токойдогулар. О, Аллахтын макулуктары, жараткандары. Биз да Алланын макулугубуз. Ушака биздин жеткиргени келдик. Бияка биз мечит куруп атабыз, центр куруп атабыз. 3 күндөн кийин баштайбыз. 3 күнгө чейин кетип калгыла. 3 күндөн кийин кала берсең, анда бизге зыян тиет деп өлтүрүп койсок, анда биздин карызыбыз жок силерге." Деп келип 3 күн жатып, анан кийин 3 күндөн кийин барып курса, 3 күн ичинде баласын эчип кеткен жылан, алып кетип аткан өрдөк, башка-башка баары чыгып кетти дейт да. Эгерде бир адам Кудай менен байланыш болсо, анда калгандардын баары ансыз эле Кудай менен байланышы бар да. Алар сөздү угат урматтуу бир тууганым. Ушинтип айтсаң баары бул сахабалардын убагында болгон маселе, тарыхта бар. Эми муну түшүнүштү адамдар бир нерсе керек да. Мисалы үчүн азыр жаңы эле туулуп эчтекени көрбөгөн тоодо жүргөн бирөөнү алып келип туруп анан телефон деген түшүнбөйт да анан ушу телефон ушинтсең эле сүйлөшө бересиң сага күлөт да айнып калыптыр деп. Телефон элдин баардыгы билет, просто ал көргөн эмес урматтуу бир тууганым. Минтип эле сүйлөшүп алсаң кантип деп таң калат да. Анын сыңарындай пайгамбарды билбегендерге дагы ушул сотканы көрсөткөндөй кеп болот да. Түшүмдү чечмелеп бериңчи устаз дейт. Түшүмдө сиз, мен жана бир таксыр үчөөбүз пайгамбарыбызга зыяратка бардык. Күмбөнү жеткенде сиздер кирип кеттиңиздер, мен болсо замзам сууну көрүп калып дарат алып анан кирем деп калып калдым. Бирок кире албадым, ойгонуп кеттим, анан ойлонуп калдым, сүннөткө амал кылбай жатат окшойм деп. Бул таргып бергени пайгамбарыбыздын иншалла амал кылыңыз, сүннөткө көбүрөөк жакшыраак болот. Бул деген чындап сиз бизден жамансыз деген сөз эмес. Болгону сүннөткө дагы көбүрөөк амал кылсаңыз дагы көбүрөөк бийигирээк макамга жетесиз деген сөз. Азыркы убакытта эң күчтүү курал бул маалымат деп ойлойм. Адамдарга бир нерсени айтсаң көз жумуп ээрчишет. Кайдан келгенине маани беришпейт. Көбүнчө газета, телевизорлорго зыян дебесек дагы пайдасыз нерселерди элге тартуу улайт. Биз мусулмандар элди туура чын маалымат менен каржылоочу пресса, телевидение жана башка ушул сыяктуу нерселерди түзсөк болбойбу? Болот, эмнеге болбойт? Исламга туурулап албетте. Жана ушундай нерселерге Кувейт, Сауд Аравия дегендер акча каржы береби дейт. Балким берсе керек. Деги эле ушул акча каржы боюнча мен эч бир бирөөгө барып каржы сураган эмесмин арабтардан. Мен өзүм миссиям бөлөк деп түшүнгөм. Акча алып келип, анан акчаны санап берип, анын жообун бериш менин ал эмне охота өзүнүн чечимине кызык эмес. Башка бирөөлөр бере берсин, алып бере берсин. Мен анын кызыгы жок мага. Мен өзүмө кереген мечит салып атам, ушуга куруп бер деп айтам бирөөлөргө. Суусу болуп калышын алып бер деп айтам, бирок алып анан таратам деген сөз жок да андайчы. Ал менин ишим эмес. Бир адам аткарылбайт да бардыгын. Бир учурда физик, математик, химик болуп кетпейсиң да биолог болуп. Өзүң адистиң аткарышың керек. Ошон үчүн бул боюнча албетте жардам бериш керек. Пикириңиз жакшы.
Бар бизде Марал FM бар, радиосу бар, 24 ТВ бар бизде. Бизде ано эмне? Марва ТВ болуп аткан, Аян ТВ бар, мисалы Насат Медиа бар, Насат Кейжи бар, Муфтият Кейжи бар, сайттар бар, Кудайга шүгүр. Ушундай. Шейх Фаузан деп досуман угуп калдым. Бул киши кайсы мазхаб? Бул ким? Кайсы мазхабта? Жана аны укса болобу, азыркы убакытта эң күчтүү аалым деп досум айтты дейт. Мен бул киштен сабак алгам, сабактарына катышкам. Шейх Фаузан мазхаб кармануу милдет деп билет. Салафи багыт эмне үчүн аалым? Факих. Аны эң чоң аалым номер один деп айтчу. Ар кимдин өзүнө жараша да мисалы үчүнчү. Буклас атаманы бул, буклас атаманы бул дегенде гапты. Салафи багыт эмне үчүн аалым деп айтсак туура болот. Бирок чоң аалымдар, Такый Усмани мисалы үчүн, Алал Итлак чоң аалымдардын бири, мисалы үчүн Али Жума деген Мысырда муфти чоң аалымдардын бири, Саид Багдаш деген устазыбыз бар Мадинада, бул чоң аалымдардын бири, Салах Абул Хаж деген урдунда турат мисалы үчүн, ошондой. Эми этибарга жараша, таква киши аябай, Кудай Таала такваалын кабыл кылсын. Биз Германияга иштегени бараттык эле сураны жамаат менен унутпай дуа кылып коюңуздар. Айтыңызчы, ишке туура ниет кылуунун жолдорун дейт. Иштейм деп барбаш керек. Адал рыскыны көбүрөөк табайын, ошол менин ыйманым сактап калганга себеп болуп, бала чакамдын ыйманын сактаганга себеп болуп, башкаларга дин таратуу ниетинде кылсаң ошондой болот. Бардык иштейм деп барат, иштебеш деп кайра келет. Бирөө бир байыйын деп барган аз эле дурма, ошон үчүн жарбайт байыбайт да. Ниет түздөп барыш керек. Ошол жерге барып, адамдарга үлгү болуп, рыскыны кенен таап, өзүмүн үй бүлөмүн динин сактап калып, башкаларга дин жеткирүү ниетинде деген ниетти коюш керек. Касыр намазы жамаат болобу? Болот. Касыр намаз жамаат болот. Сапарда кетип аткандар чогуу, чогуу эместер деле боло берет. Имам болгону мен сапардамын, мен касыр окумду айтып коюш керек, калгандар уюп кете берет. Сакалды канча өстүрөйлү дейт, бул боюнча дайын китептер бар. Жакында сакал боюнча дагы бир макала жазганга аракет кылып атам, анткени сакал сакал деген сөздөр көп чыгып кетти интернетте. Иншаалла. Окуп анан амалынбы? Оо, мындай экен да. Мектепте окуп жүргөндө кутуруп, адашып, өзүмөн кичүүлөрдү сабап, акча алып, итти кылыптырмын. Эми ошондо калган акчаларымды кантип кутулуп берем? Кимден канча алганымды билбейм. Сабаган боюнча кандай кылышым керек? Бардыгын таппайм, бардыгы ар кайсы жакта дейт. Эми жолугуп калгандарга таксыр ошондо кичине жаштык болуп кеткен экен, эми кечириш деп коюш керек ушу. Анан акчаларды колдон келиш садакаларды бере берсе ошо менен таралып кете берет иншаалла. Жолу Багымдат менен Шамдан кийин окуса, эгер ошол күн өлсө тозоктон сак болот дейт. Бишкекте келет, ооба окуганбыз. Пайгамбарыбыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллам мындай дептир: Багымдат жана Шам намазынан кийин Аттахият сүрөтүндө 10 жолу бул дубаны окуса, Аттахият отуруп деген сөз э, окуса ар бир кылган дубасына бирден соп жана анын амал китебинен 10 күн өлсө өчүрүлөт жана башка кылыктар бар экен. Суроо: бул дуба намазга бата кылгандан кийин окуш керекпи? 10 жолу бул дубаны окуса экөөнүн тең сыйлыгы берилеби же өз өзүнчө биринчи 7 жолу окуп анан бата кылып андан кийин 10 жолу өзүнчө бата кылыш керекпи дейт. Кудайдын фазылы экенин, айкөлдүгү экенин бир окусаң деле экөөнү соого кете берет иншаалла. Намаздан кийин кылсаң боло берет иншаалла. Даачылар барган жерде ошол аялда кабыр азабы токтоп турат дегенди кандай түшүнөбүз? Жума күнү өлгөн адамга сурак болбойт дегенге түшүнүк берсеңиз, Ахмат, Мухаммад сыяктуу ысым коюлгандар бейишке кирет дешет, кандай түшүнсө болот дейт. Буларга иншаалла кийинки сабакта жооп берген керек. Үстү да бир канча суроо турат, ага да иншаалла билебиз. Амин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Кудай Таалам элибизге тынччылык, аманчылык, токчулук берсин, элибизге инсап туулук берсин. Кудайым шерменде кылбасын. Ооруп аткандарга шыпай ажил берсин. Өтүп кеткендер дайым кучагына алсын. Кимдин кандай тилеги болсо Кудайым тилектерин кабыл кылсын. Кудайым шерменде кылбасын. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين برحمتك أرحم الراحمين. Thank you.